Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 19 июнь 2022 жыл. Биз Өзгөн жылкы базарына келдик, туугандар. Буюрса, жылкы базардан силерге чабар аттарды, рабочий аттарды, кунан өспүрүмдөрдү көрсөткөнгө аракет кылабыз, туугандар. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Колдоо иретинде ушул видеого жылкы сүйүүчүлөр бирден лайк басып коюңуздар. Биз буюрса азыр бир четте силерге сурап, маалымат алып берген аракет кылабыз. Бүгүн негизи жылкылар, чабар аттар азыраак түшүптүр. Ушуларга кошуп рабочий аттарды, жалпы баарын бир тартип көрсөтөбүз, туугандар. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Атты канча, дос ака? 150 000. Жашы канча болуп калды? Алдык. Алдыңызбы? Алынган дейт. 150 000 сом кеми бар дейт. Чай пул берсе берем дегендей кылды да. Азыр буюрса ортодон акырын бир четтен көрсөтөбүз, туугандар. Жорго сурагандар болсо, мына жорго экен, таза жорго. Жашы канча? Бир бастырып коюң. Ана кетти жорголор, көрдүңүздөр да. Азыр буюрса сурап, номерин алып беребиз, көрөсүздөр. 1200 бар айталар. 1200 бар. Баасы канча дедиңиз? 110 000, 110 000 сом деп атат экен. Азыр номер айтып коесузбу? Номер, тууган, кайтарып келсин. Азыр кайтарып келет, айтып койдум, укту окшойт. Ана жоргону көрдүңүздөрбү? Номер айтып коюң, ака. 0220 63 48 07. Ушул номерге байланышсыздар. Адрес кайер? Семизгөл. Семизкөлдөн, туугандар. Жакшы көрүп, ден соолугуна гарантия дейт. Жорго издегендер буюрса номерине байланышыңыздар, байланышып аласыздар, туугандар. Жоргону да көп сурап калышат экен да. Азыр акырын мына ушул агабыздын атын сурайлычы. Атты канча дедиңиз, ака? Ат 200. 200 000 сом. Жашы? 3 ас. 3 асы болду. Нелери бар? Бар жогу гарантия. Бар жогу гарантия экен. Көрүп атасызбы? Көрүп атам дейт. Бар жогуна гарантия дейт, туугандар. Көрдүңүздөр да. Канча? 130га бербей атат. 130 000 сомго сурадым, бербей атат дейт, туугандар. Негизи жакшы ат экен. Азыр ошол жактан дагы акырын ошол кара атты көрөлүчү. Жакшы ат турат. Канча деп атат? Бир кабар алайлы. Кара ат канча болуп атат, тууган? Ака? Канча жатасыздар? 500. 500 миң сом. Жашычы? А бул жактан эмес. 5 жаш. 5 жаш. Жаш 5 жашка 5, а? 3 асы болуп калабы? 2 асы. 2 асы. 2 асы деген. Көрүңүздөр. Породасы кандай экен бунун? Россия. Россия. Жоон экен. Бою деле бийик окшойт, а? 1,60тын үстү экен, а? 1,70ке жакын, даже менен тең. Бизден тең экен, көрүңүздөр. Көрүңүздөр да. Сурадыбы, ака? Канча берет? 300гө жакын. 300гө жакын сурады. Номериңизди айтып коесузбу? Кызыгып калгандар болсо? Айта бер. 77 21 83 45. Ушул номерге байланышыңыздар, кызыккандар. Өтө мындай жоон жолпу жакшы ат экен, туугандар. Кызыккандар сурап көрө бересиздер. Ушул атты. Азыр биз акырын дагы ортодо көрөлү. Бул жана бул жерде дагы бир ат, бурул ат, бабыл ат эле 500 миң сом деп 250 миң сом берип коюптур. Бербей атат дейт. Ошо калпакчан агабыз дагы ат болуш керек. Азыр тынчтан көрүнбөй атат да. Туугандар, көп атты көрүңүздөр. 200 миң сом кем бар деп атат. Эки асыят. Улагы кандай, ака? Барбы? Улагы бар. Үйүргө коюлдубу? Гарантия. Үйүрүнө гарантия дейт, туугандар. Көрүңүздөр. Бирине тегереп коюңуз эле. Көрөсүздөр. Бийик дагы экен. Көрүңүздөр да. Басыктары тик экен. Кулактарын дагы тик алып жүргөн, туугандар. Көрөсүздөр. Буйруктарын дагы бекитпей мындай көтөрүп жүргөн ат экен. Ден соолуктары, Ден соолугу жок. буттарында эч эмеси жок, а? Жок, айып жок. Айып жок. Мындай көрсөтүп коеюн, көрөсүздөр. Номер айтып коюң, ака. 776 менен 76 менен 02 29 02 29 40. Ушул номерге байланышыңыздар агабызга, мына ушул атка кызыккандар. Көрүп, ушул экрандагы. Айтылган номерлерине байланышыңыздар, туугандар. Жакшы, соодаңыз берсин, ака. Жакшы ат экен. О, укам. Жакап экен. Оны атты көрүнөр калды. Тың экен. Ничке мына эмеге демеси дагы тың экен. Канча деп атасың, укам? Көрүп атасыңарбы? Канча деди? 150 000 деп атат. 150 000 деп атат экен. Көрүп атабыз дейт. Көрдүңүздөр да. Жаныбар. Жакшы экен. Жакшы нерсе экен. Аты канча, дос ака? 220. 220 000 сом. Жашычы? Жаңасы экен, туугандар. Көрүңүздөр. Эмеси жакшы экен өзү. А? Үйрөнчүк, эми эле үйрөнүп атат дейт. Ошоко биринде айланып койчу ордунан. А. Көрөсүздөр, туугандар. 220 000 сом дейт. Бийик, узун дагы экен, көрөсүздөр. Дагы багып толтуруп алсаңыздар, өтө жакшы болду. Номериңизди айтып коюңуз ака. 776 09 69 89. Ушул номерге байланышыңыздар, ой, кечиресиз. Байланышыңыздар, кызыккандарчы. Көрүп, баа берип, айтылган номерлерine байланышыңыздар, туугандар. Жакшы, соодаңыз берсин. Көкөктөрүн караңыздар. Жакшы ат экен, туугандар. Туугандар, мына ушул бышт экен. 85 миң сом кеми бар экен. Бышты. Акушинке салынып жүргөн дейт ишке. Канчага бербедиңиз ага? Сурадыбы? 80ге бербейт. 80ге сурады, бербедиңиз. Аз маз кошот. Кашка уйкудан качты. Аз маз кошот дейт, туугандар. Туугандар, эки асыят, рабочий ат. 80 миң сом кеми бар деп экен. Көр. Рабочий. Бул канча болуп атат? 100 миң сом. Жашычы? Бышты экен, туугандар. 100 миң сом кеми бар дейт. Эки ирет көрсөтөлү. Капталган. Бул жерде эмне болуп кетти атат? Өзү чыгып берип атат. Канча, укам? 80 миң сом кеми бар. Жашычы? Бышты экен. Ишке салынганбы? Салынган. Салынган. Иши бар дейт. 80 миң сом кеми бар дейт мунун дагы. Көрүңүздөр. Туугандар, өспүрүмдөргө учур келип калды. Өспүрүмдөргө келип калдык. Мына ушул кунан экен. 90 миң сом кеми бар дейт экен, туугандар. Жакшы, семиз дагы экен. Породасы кандай аба? Карабайыр эле өзүнүн. Каердин аты? Каерден алып келдиңиз? Өзгөндүк эле. Өзгөндүк эле. Өзүнүн өзгөндүк кунан экен, туугандар. Жоон жолпу. Бою бир аз өсүш керек экен. Негизи жакшы экен кунан. Көрүп атышат экен азыр. Туугандар, мына кийинки кунан 100 миң сом кеми бар деп экен. Кунан. Орто кунан. Ана. Орто кунан экен. 100 миң сом кеми бар деп атат. Кийинкиси сурайлычы. Өспүрүмдү канча, дос ака? 90 миң. 90 миң сом. Жашы канча болуп? Кунан. Кунан 90 миң сом кеми бар деп атат. Эмеси жакшы. Породасычы? Карабайыр эле. Карабайыр эле дейт, туугандар, көрүңүздөр. Номериңизди айтып коюңузчу, ака, кызыгып калгандар болсо. Кызыккандар болсо 0500 9 менен 16 03 39. Ушул номерге байланышыңыздар, туугандар. Каерде адрес, ака? Адрести Кароол. Кароолда. Өзүнүн Кароолда экен, туугандар. Кызыккандар көрүп, номерине байланышып көрсөңүздөр да болот, туугандар. Биз акырын четтен сурай берели. Канча бериңиз, ака? 77. Я 72 миң сом берип атат экен мына ушул өспүрүмгө. Жакшы, соодаңыздар берсин. Биз кийинкиге өтө берели. Канча болду, ака, өспүрүм? 110 миң деп. 110 миң деп атасыз. Жашы канча болуп калды? Жашы 2 жаш болду. 2 жаш болгон. Кунан. Көрүңүз. Карабайырлы? Карабайыр. Жаныбар. Канча дедиңиз ага? 100 миң дейсизби, а? 100 миң сом. Кунан. Сурадыбы? Канча беришти? 95. 95 берип атат. Канчадан болуп атат булар? Сизденби? А бул жактан экөө тең 100 миң сомдон кем бар дейт. Мына ушул каттардан көрсөтүп коеюн, күнгө бир аз чалышпайтыбы, 100 000 сомдон кеми бар деп. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн базарынан чабар аттарды, рабочий аттарды, кунан өспүрүмдөрдү тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.